Чё, Мара? Асель далага чалыбы же? Муну менен эле бүтүрөлүбү? Аселге да жетчебиз. Сенин телефонуң бар? Өзүм эле алайын. Алло. Сапляк. Сен эмнени лохто ойлоп атасың, бия? Bir saatin içinde dokumentlerle alıp gel, bol bolsa Asel'in de söğünü alıp getirsin o şehirden. Çınlın mı? Özün yalnız gel. Bol bolsa yolu uçuşu bol boy. Все. Давай мон гамов салалдагы спецназ чакырып адылды колго түшүрөбүз. Ал бизди жөн эле пон калып атат. Ал жеткен жиндик иши, силер билбейсиңер аны. Ал каалаган нерсесин кылып ташташы мүмкүн э. Болдучу. Калп эле коркута бербей. Мара, сен эмне ушуга ишенип атасыңбы? Аны көзү эле сындырып коебуз. Жигиттер. Бұл Адыл көзінің личный проблемасы. Белді мен өзім іле шешемін. Аселін жашосымен рисковать етпейлі қойбейлі ғой. Марат. Асел үшін Аз мен үйгө, анан документтерди алам да сразу милицияга барам. Хорошо? Жок, Шамал Аз мен Азиздин артынан Инстаграм милицияга барам. Ошон үчүн документтерди мага бер, мен алып барып берем. Мен сарсын болуп ойлогочу, мен сага айтып атпаймынбы? Сенин үңүрү тияк кара бер, мен өзүм жеткирип коем. Ладно, хорошо. Давай. Алло. Алло, Улбат. Шамал жаныңдабы? Шамал үйүнө кирип кетти. Аны тезинен токтотчу, документтерди алыш керек. Иә. Адыл Аселди кармап отур, документтерди кайрып бербесең. Аселди! Шамал! Шамал! Шамал, ачтым. Шамал. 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 Биз андай сүйлөшкөн эмеспиз. Сен могу документтерди элдерге жардам берем деп албадың беле? Эми карачы, эми Стрёнканы куткарыш керек азыр. Шамал. Өзүңдүн карындашың болгондо мен түшүнмөксүң азыр. Мага азыр эле чалышты азыр Адылга документтердин баарын алып барып беришим керек. Шамал.
Так. Эмне болду? Кызыбыз урдап кетти. Качан? Бир сааттай болуп калды. Негизи башка бирөөлөр урдаш керек болчу. Урдап па? Башкалар? Кандай түшүнсө болот? Биз мындай кызыбызды ала качканга сүйлөшкөнбүз. Бирөөлөр менен. Силер кыз ала качуу. Кадимкей адам урдоо экенин билесиңерби? Жок. Алексей. Ассаламу алейкум, байке. Шамал деген жигитти көргөн жоксуңарбы? А, жок, көргөн жок. Жок экен айтты. Э, балдар. Силер жанагы жаңы көчкөлгөн Шамылбек дегенди иштеп жүрөсүңөрбү? Э, оо. Бир аз эле болду го, деген сумкасын алып чыгып кетти. 2-3 күн мурун үй бүлөсү оокаттарын жыйынып аткан. Көчүп кетишти окшойт булар. Аэропортко. Кет, кей. Отур. Демек силер милиция кызматкерлери менен биригип сүйлөшүп алып кызыңардын турмушка чыккысы келбегенине карабай ала качууну уюштургансыңар да. Туурабы? Ала качкан немелер кечигип калып, ордуна башкалар ала качып кетти да. Ошондойбу? Да. Мындай ата-эне менен душмандын да кереги жок. Чё там, брат? Алло, брат, сен дагы эле аэропортто иштеп атасыңбы? Бир кишини карамаш керек болуп атат. Ким аты? Шамал. Толук атын айтпайсың. Шамил. Абдраимов. Шамил Абдраимов. Всё, брат, жардам берип койчу, позже объясню. Абдраимов Шамиль Бекилдарович. Ала. Кайсыл жакка көчүп атабыз? Россияга. Болду, э? Рахмат. Шеф, бир саат өттү. Эмне кылабыз? Алло. Документтер бизде. Мен азыр келем. Келишет азыр. Рахмат.
Байке кечире сумканы ачып койсуңбу? Сумкамды? Документтер гана? Документтер жок. Кандай жок э? Эшек кандай жок? Документтер кайда экенин айтасың болсо ушунсу да точно өлөсүң Шамал. Мен документтердин баарын ээлерине кайтарып бердим. Мен жардам бердим. Анан эмне качасың? Опа. Кайдан булар? А? Булар кайдан э? Булар кайдан? Айтпайсың! Эй, батырақ болды өдің бе? Қайда жүресің? Кешке күттім сен. Ақша іздеп жүрдім. Мына 20 мың. Ақырқ ақшамды алып отырсың. Эй, қандай, сен өмір бойы адылға қарыз болғаннан гөрі, маған 20 мың қарыз болғаның жақсы. Тұрау. Болды, орта ауызда аласа берсе жоқ. Үйдің документі ғана. Мен түсіндім. Неге Шамал келмеді? Адыл ешкімді алдаған емес. И? Мен сіздердің жардамыңар менен документтерді алып шығып кетіш үшін қалып айтып қойғам. Қарызға башым анбатты не қыларын білбей қалдым жігіттер, түсінгілетші. Ана асы суммада Адылға қарыз болған адамдарға жардам берейін деп шештім. Себебі олар залог қойған мал мүлкінен үй жайынан айырылып қалмақ. Үрітло. Адылды да жоқ қылмақ. Анткен менің проблемалардың барына. Ошо ешегін адылыңар күнөлі. Өлмүш. Не өлмүш деп айтасың? Сен проблемаларың барына өзің күнөлісің, білесің бе? Же адыл сенден қарызға ақша алды өле. А? Не қалып айтып отырсың? Сен азыр адылдан айырмаң жоқ болып қалбады, ешек. Не кылабыз эми документтерди? Туусун. Табасын. Аселди алып чыгыш керек. Алло, Азиз. Бизди Шамал сат кетти. Документтер. Тиги документтерди өлтүрүп салыптыр. Азиз менде идея бар. Çok güzel.
О, аздардын. Ксерокопия кылыш керек болду. Канча керек? Онча керек. Срочно, срочно. Жерде отуруп тур. Анан сүйлөшөбүз. Карап койгом. Келе документтерди. Всё, мен кеттим жигиттер. Niye Firiz? Geldin mi? Gele dokumentlerde. Asel gana. Asel cakçede oturadı. Ava. Boğa çayın çırış kerek ol çöre. Ema, cak bayat atma. Ben bar kileyim onda. Ben de orayım senden. Ondan görüp bizikleri çıkarır için hapsi ekeyim. Берем документтерди. Кафеде сен жакшы сүйлөгөнсүң негизи. Ишенгем сага. Сен ичинде жердин түбүнөн сууруп чыкпадым беле. Сага көп нерсе үйрөткөм. Ушундан кийин мага жасаганың ушулбу? Силердин мага эч нерсенин кереги жок. Мунун баары арам жол менен табылган акчалар. Я де. Мана мага ушуну айтып аткан сенсиңби? Өзүң ойлочу, эл сени каргайбы же мени каргайбы? Мен элге акча берем, үмүт берем. А сенчи? Барып тартып аласың алардан. Асел кайыкта дейм. Сен эмне менин келе соду ойлоп атасыңбы? Я. А? Улан. Жоготма. Сейчас срочно Азиз келди. Адам эскекте ичинде сүйлөшүп атып алчы. Муну өчүп салышым керек. Айткан дети эмнен электрик чакырып алды. Стене!
Қолды өтеріп. Қимылдап айтып. Бір нәрсе бұйырып тоқшайды. Асела! Тоқ. Қандай тоқты? Есен барсаң апасына олшы мүмкін. Ешінде қарындаш бұйырып тұп қой. Бәлі. Ақшаны банкқа сақташ кетті. Мен мұндайларды күнде көрем. Өзінің басынан өтмейінше өлбейді де. Аяғында ұшынып елеп қашады. Ады. Asela. Asela dem.
Geçir kızım bizde. Geçir koç. Asel, siler en kımat adamdın altında durasınlar. Anda mese silerdi ömürlük jar dep jarıyalogo ruhsat etiñizder. Kaç kişi çakırdık? 80. 300'ü çakırdan tuttun. Hem senin alsık tuğandarın, men alsıkın o tuğandarın bar bir 300 bolçu da. Abasa, zaman görünbet ko? Anan, cumuşta problem olar çıkmaktır. Gelbet bugün. Oşo anan, Aizbekeme birinci ol tanışkanda. Öte jakşı adam ken bilgem. Айзбеке, жеңе, бактылыңыздар. Өкүл ата, өз ата өлүп кетсин. Эмне болгон тамада таба алдысың? Жашы алпарат экен, просто кичине арзан келди да. Нормальный вид уж. Атанын жерин билесиң, атана тикшерип карачы. Опыт жок болсо, кичине. Кыйрат. Дагы бир жолу куттуктайм балдарым. Бактылуу болгула. Рахмат. Эми эмне кылайындар? Окуйм, элге жардам берем. Оо. Мен да окум улан тайынып отом. Буюрса бүтүрүп иштеп. Азаматсың. Сен окум тарсап салган мурда эле билгем да шүмшүктесе. Атам айтпа. Кел кел. Оо, кайсы костюмүн айтып койчу. Айтчы. А, бул баягы неме? Выпускной болду, дордойдо эртең эрт талтырып эдиңиз беле ошо. Көрдүм. Айттым беле. Анда эмесе коноктор келип, орун алып берсеңиздер. Анда коюп Урматтуу айымдар жана мырзалар, биздин жеке каржы боюнча кеңеш берүүчү агенттигине кош келиңиздер. Биз жашообуздун көп бөлүгүн жумушка коротобуз. Акча табуунун аркасынан чуркайбыз. Көп акча табуу эң негизги максат эмес. Негизги максат акчаны туура колдоно билүү, бөлүштүрүү жана келечекке сактап чогултуу. Тойдон кийин толтура проблемалар эмес. Жагымдуу, эсте каларлык көз ирмемдер, жакындардын ынтымагы бекемделишин көргөн кандай сонун? Чөнтөгүңө жараша жашап, өзүңдүн ким жана кандай экениңден уялбаш керек. Ошондо гана сага акча да, сый да келет. Эртеңки күнү бизди эмне күтүп турары эч кимге белгисиз. Жашоо ошонусу менен кызык. Андыктан алма быш оозума түш деп, өз тагдырын өзү чечкен адам бакыт табат. Теодор Торнтон Мангер айтмакчы, үнөмдөп сактоо адаты. Бул кайсы бир деңгээлде билим. Ал адат көптөгөн маанилүү сапаттарды тарбиялайт. Мисалы, өзүн өзү чектөөнү, тартипти үйрөтөт. Жана дүйнө таанымды
жогорулатат. Заман Аргенович, кызматыңызды каянаттык менен пайдаланганыңыз үчүн жоопко тартыласыз. На выход. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Поштаунтук ачыгышыңыз менен. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Эмне кылабыз, шеф?